بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарак күн болсун. Китабул амри бил маруф ва нахи анил мункар. Бүгүнкү баяныбыз амр маруф, нахи мункар кылуу жөнүндө болот экен. Амр маруф деп сооп ишке үндөө, нахи мункар деп күнөө иштен кайтаруу. Мусулман адам, албетте, мусулманчылык өзүгө жакшы көргөн нерсени башкаларга да жакшы көрүш керек, өзүгө жаман көргөн нерсени башкаларга да жаман көрүш керек. Алхамдулилля, мусулмандар мисалы жакшы жол тапкан, бейиш жолун тапкан, дозоктон кутулуш жолун тапкан. Эми мен бейиштин жолун таптым деп өзү эле мисалы ушу таат ибадатты кылып, сооп иштерди жасап жүрө бербеш керек. Башкаларды да ошол жакшы жолго үндөш керек да. Муну кылса сооп болот экен, андай болот экен, мындай болот экен деп сооп ишке мусулман адам чакырыш керек, ар бир мусулман адам. Себеби өзүгө жакшы көргөн нерсени башкаларга да жакшы көрүш керек. Мисалы, шайтан деле мен ушу адам үчүн шайтан болдум дейт. Адам жаралып, адамга сажда кылбай, мен шайтан болдум. Эми дозокко өзүм эле түшпөстөн, адам баласын кошо алып түшүшүм керек дейт да. Ошондой эле биз да, мусулмандар, бейишке өзүм эле кирбестен, башка мусулмандарды да алып киришим керек деген максат болуш керек, аракет болуш керек, соо иштерге үндөш керек, күнөө иштен элди кайтарыш керек. Мына бул жөнүндө Аллах Таала да айтып койгон: Астагфируллах. Вал такум минкум умматун яд'уна илал хайри ва я'муруна бил ма'руфи ва янхауна анил мункар. Улайка хумул муфлихун. Аллах Таала Куран Керимде айтып атат: силерден ар бир жерде бир жамаат чыгып, бир жамаат эч болбосо адамдарды жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып туруш керек. Мен өзү жакшы жол таптым, жүрсөм болду деп эле жүрө бербеш керек. Башкаларды ошол жакшы жолго чакырыш керек. Же жаман жолду бердим, өзүм сактанып жүрөм деп эле жүрө бербеш керек. Ошол жаман жолдон башкаларды кайтарыш керек. Улайка хумул муфлихун. Ошондой адамдар гана булар ийгиликтүү адамдар. Бу дүйнөдө да, акыретте да ийгиликтүү болот. Башкаларды да сооп ишке чакырса, башкаларды күнөөдөн кайтарса, ошондой адамдар ийгиликке жеткен адамдар болот деп Аллах Таала Куранда баса белгилеп айтып атат. Демек, ушул аятка караганда башкаларды соопко үндөш, күнөөдөн кайтарыш бул деле парз экен биздерге. Бул парзды биз аткарышыбыз керек. Башкаларды соопко үндөп, күнөөдөн кайтарыш биздин парзыбыз экен. Жана бир аятта айтат: Астагфируллах. Вал муъминуна вал муъминат баъзухум авла би баъз яъмуруна бил маъруф ва янхауна анил мункар ва юқимуна ас-салах. Момундар, эркек аялдар, эркектер болобу, аялдар болобу, бири бириге өтө жакын. Момун болгондон кийин, мусулман болгондон кийин алар бири бириге бир тууган. Ошондой болгондон кийин ошо бир тууганыңды, мусулманды, момунду жакшы жолго чакыр. Жакшы жолду билдиңби, жакшы жолго чакыр. Күнөө ишти билдиңби, күнөө иштен кайтар адамдарды. Анан намаз окушат момун адамдар. Ана бул жерде ошол амр маруф менен нахи мункарды намазга кошуп айтып атат. Намаз бизге окуш кандай парз болсо, амр маруф кылыш, нахи мункар кылыш деле бизге парз экен. Ошол себептен өзүбүз эле жакшы жолго алып жүрбөстөн, башкаларды да үндөп, тартып, ээрчитип жүрүшкө биз тийиш экенбиз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم عملوا بالمعاصي وفيهم من يقدر أن ينكر عليهم فلم يفعل إلا يوشك أن يعمهم الله بعذاب من عنده. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: мисалы, бир коом болсо, ошол коом ичинде кээ бирлер күнөө жасап жүргөн болсо, ошол коом ошол күнөө жасаган адамды Ошо күнөөдөн кайтарып калышка мүмкүнчүлүгү болсо, күчү жетсе, оозу мененби, тили мененби, колу мененби, күчү жете турган болсо, ошону кайтарып калыш керек. Ал күнөө жасаган болсо, жообун өзү берет да, анын көрү башка да деп отурган, бул мусулманчылыкка жатпайт. Бирөө күнөө кылып аткан болсо, сөзсүз башка мусулмандар аны кайтарыш керек ошо күнөөдөн. Эгер андай кылбай турган болсок, ошонун күнөөсүгө биз да шерик болот экенбиз. Ошонун кесепети бизге тиет экен, бизге да тиет экен. Биринин кесепети миңге дегендей, бир адамдын кесепети 1000 адамга тиет. Бир айылда, мисалы, бир адам күнөө кылса, эл билип туруп ошону кайтарбаса, тыйбаса, ошонун күнөөсүгө ошо айылдын эли баардыгы шерик болушат экен да. وقال رسول الله لا تأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أولا يسلطن الله عليكم شراركم يدعو خياركم فلا يستجاب لكم. Пайгамбар саллаллаху дагы бир хадисинде айтат: силер сөзсүз амр маруф кылып жүргүлө, элди сооп ишке үндөп жүргүлө, элди күнөө иштен кайтарып жүргүлө. Эгер андай кылбай турган болсоңор, ар ким өзү жооп берет, өзү билет деп ар кимди өз абалына таштап кое турган болсоңор, күнөө кылган күнөөсүн жасап жүрө бере турган болсо, Аллах Таала силердин ниетиңерге жараша ошондой бир жаман адамды пашша кылып коет. Анан силер жакшыңар, алымыңар, шайхыңар канча дуа кылса да, паша үчүн дуа кылабы, эл үчүн дуа кылабы, ал дуасы кабыл болбой коет. Ошон үчүн бирөө күнөө кылып аткан болсо, ошону башынан эле тыйып калыш керек, тосуп калыш керек. Эгер тосбой турган болсок, анын кесепети элге да тиет экен, жерге да тиет экен, баардыгына тиет экен да. Иякум вал жулус ала турукат. Жана Пайгамбар саллаллаху айтты: силер жолдо отуруудан сакталгыла. Жолго чыгып отуруп алып, өткөн кеткенге жол топ алып, аялдар өтөт, кыздар өтөт, аларды уялтырып өткөрө койбой, ошондо бирөөгө зыяныңар тийбесин, жолго отурбагыла деди. Ошондо сахабалардын кээ бирлери айтты: я Расулаллах, биз үйдө отура берип зеригебиз, анан жолго чыгып кичине отуруп бири бирибизден сүйлөшүп убакыт өткөрөбүз, отурбасак үйдө пышып кетебиз дегенден кийин Пайгамбар саллаллаху айтты: өтө эле көчөгө чыгып отура турганга мажбур боло турган болсоңор, керек боло турган болсо, жолдун акысын төлөгүлө. Жолдун акысы эмне болот дегенде, жолдо кетип атып, мисалы, бирөө жыгылып калабы же жүгүнү көтөрө албай калабы, анын жүгүнү көтөрүп, тургузуп, жолун көрсөтүп койгула. Катын калач, кыздар өтөбү, аларга карабагыла, көзүңөрдү тыйгыла. Же болбосо жолдун ортосуна же чекесиге отуруп алып, анча мынча аялдар өтө турган болсо, силер уялып өтпөй турган, өтө албай башка жактан өтүп, жолуну узартып жибербегиле. Ошондой жолдо болбой турган болсо, отургула. Бирөө салам берсе, саламны кайтаргыла. Анча мынча өткөн кеткенге амр маруф кылып, сооп иштерге үндөп тургула. Күнөө иштен кайтарып тургула. Ушундай ишти кыла алсаңар, жасай алсаңар, анан жолго отурсаңар болот. Анан жолго отуруп алып, анан сөзү чөзүп, гыйбат кылып, же анча мынча өткөн кеткен аялдарга уялтырып, жолун өткөрө койбой турган болсоңор, анда отурганга силерге болбойт деди да. Отурбаш керек жолго деди. Кала саллаллаху алейхи вассалам: инналлаха ла юазибу аммата бизунубил хас хатта ярал мункара байна азхурихим. Жана Пайгамбар саллаллаху айтты: Аллах Таала эч качан бир адамдын кесепети менен бир айылды азаптабайт, көп коомду азаптабайт. Бирок ошол коом ичинде бир адам бир күнөө жасаса, ошонун күнөөсүнө күнөөдөн тыйып кала албаса, мүмкүнчүлүгү болуп туруп, кудуреттери жетип туруп, күнөөдөн тыйып кала албаса, анда ошо бирдин кесапаты менен бардык элди азапташ мүмкүнчүлүгү бар. Бирдин кесапаты миңге, миңдики туманга дегендей, эгер тыйып калбаса ошо күнөөнү, бирдин кесапаты 1000 адамга жетет, миңдики дүйнөгө жетет. Ошол себептен ким болсо деле көчөдө бирөө күнөө кылып жүрөбү, урлук кылып жүрөбү, башка шариаттагы жок нерсе жасап жүрөбү, айтып, насаат кылып, акыл айтып тосуп калыш керек. Бул биздин милдетибиз экен. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبانكم وتركتم جهادكم. Пайгамбар саллам бир күн сахабаларга кайрылып айтты: мисалы, силерге ушундай күн келет, аялдарыңар өтө эле чектен ашып кетет, кийиниште да, жүрүштө да. Жаш балдарыңар өтө бузуку болуп, бузукулукка чыгып кетет, арак ичип, кумар ойноп, уурулук кылып мисалы. Ушунда силер ошолор менен алышып, күрөшүп, урушуп, ошол жолдон кайтарып кала албасаңар, өтө жаман иш болот, ушуга сак болгула деди. Ошондо ал сахабалар айтты: «Я Расулаллах, мындай иштер азыр биздин арабызда болуп жатат го», деди. «Сиз айткан иш азыр болуп атат», деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Туура, – деди, – болуп атат», деди. «Мен ант ичип айтамын, эгер ушуларды ушул убагында кайтарып кала албасаңар, мындан да жаманыраак болот», деди. «Я Расулаллах, мындан да жаманыраак кандайча болот?» дегенде, пайгамбар саллам айтты: «Силер бир күн келет, соопчулукка элди үндөй албай каласыңар, күнөө иштен эл тосо албай каласыңар. Мындан да жаманыраагы бар дагы, ушундай иште келип калыш мүмкүнчүлүгү бар», деди. Ошондо сахабалар: «Я Расулаллах, ушундай деле азыр бизде болуп атат», деди. «Бирөөдү мана ишти кыл, сооп ишти кыл же бирөөдү мана күнөөдөн тыйыл деп айтышыбыз кыйын болуп калды», деди. Ошондо пайгамбар салам айтты: «Эгер шуну да ушул азырдан башынан кайтарып көнбөсөңөр, дагы мындан да жаманыраак ишке тутуласыңар», деди. «Дагы эле болсо мен ант ичип айтамын, мындан да жаманыраак иш келет башыңарга», деди, «эгер шуну кайтарып кала албасаңар, убагында жасай албасаңар», деди. Ошондо сахабалар: «Мындан да жаманыраак кандай болот?» дегенде, пайгамбар салам айтты: «Иза раайтумул маруфа мункаран вал мункара маруфан». Барып силер ошол сооп иштерди күнөөдөй көрүп каласыңар, күнөө иштерди сооптой көрүп каласыңар, деди. Ушинтип жүрө берсеңер, деди, күнөөгө караганда соопко көбүрөөк чуркап каласыңар, күнөөдөн качкандан көрө сооптон көбүрөөк качып каласыңар. Ушундай заманда келип калат, акылыңар жыйбасаңар, деди. Мындан да жаманыраак иш келип калат. Ошондо сахабалар айтышты: «Я Расулалла, мындан да дагы кандайча жаманыраак болот?» дегенде, пайгамбарыбыз айтты: «Мен ант ичип айтамын, – деди, – мындан да жаманыраагы: антум иза амартум бил мункар. Силер ушундай заман келип калат, күнөө ишке буйруп, сооп иштен тыйып каласыңар», деди. Күнөө ишке адамдарды чакырасыңар, мынаны кылыш керек деп. Сооп иштен адамдарды качырасыңар, муну кылбагыла деп. Ушундайган заманга да түшүп каласыңар, эгер ушу башыдагы иштерди жасабасаңар, деди. Анан сахабалар: «Я Расулаллах, мындан да жаманыраак да кандайча болсун, эң жаманы ушул го», деди. Дегенде пайгамбар салам ант ичип айтты: «Якулуллаху таала би халафту ла утиханна лахум фитнатан ясирул халиму фи хайран». Ошондой заман келген убакта, ошол мурдагы айткан нерселери жасабай, акыркы даражага жетип кала турган болсо, Аллах Таала ант ичип айтып атат: ошондой учурга жетип кала турган болсо, мен аларга ушундай фитна балелери жөнөтөмүн. Ал фитна балелер келгенден кийин эч бир акылдуу адамыңар да, илимдүү адамыңар да, шейхиңар да эмне кыларын биле албай, ошо фитна менен, бала менен дучар болуп жүрө берет, деди. Ошондуктан силер башыдан эле биринчи күнөөнү башталышта тосуп калгыла. Биринчи кичине сооп болсо деле, ошо күнөөгө ишке элди үгүттөп, ошо соопту кылдырып жүргүлө. Сооп иш эч бири калып кетпесин, күнөө иш кичине болсо да жасалбасын. Тек кое берсеңер кичине деп, акыры барып ошол эң акыркы даражага жетет. Андан кийин колуңардан эчтеке келбей калат. Ошо балени ортодо көрүп каласыңар, деди. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقفن عبد عند رجل يقتل مظلوما فإن اللعنة تنزل على من حضره. Мисалы, бирөө бир жерде бирөөдү өлтүрүп аткан болсо, ошол жерде болуп кала турган болсоң, Ошону колуңдан келишинче, мүмкүнчүлүгүң болушунча ошол жаман иштен тосуп калгын. Эгер тосо албасаң, ошол жерде көрүп туруп, анда ошонун күнөөсүгө сен шериксиң. Ошол өлтүрүүчүгө Алланын лаанаты түшөт, ошол лаанат сага да кошулуп түшөт деди. Бирөө бирөөдү уруп өлтүрүп жатса, сен карап отурсаң, анда ошого шериксиң. Колуңдан келишинче барып ошону куткарып калышың керек, жардамыңды беришиң керек. Же болбосо бир киши бир кишини уруп аткан болсо, зулум кылып, сен көрүп турган болсоң, ошону куткарып калгын. Колуң менен куткарасыңбы, тилиң менен куткарасыңбы, жалынып куткарасың, куткаргын. Куткарбасаң, анда ошонун күнөөсүгө сен да шериксиң, ошого түшкөн лаанат сага да түшөт. Лаанат деген бул эң бир жаман нерсе. Лаанат бир шайтанга түшкөн. Шайтанга лаанат түштү, бул түбөлүк дозокко болуп калды. Ошондой лаанатка каласың сен да дейт. Ошон үчүн ошондой учурларда колдон келишинче момундар бири бириге жардамын бериш керек, карап отурбаш керек. قال رسول الله لا ينبغي لامرئ شهد مقاما في حق إلا تكلم به. Силер бир жерде отурсаңар, ошондо бир акыйкатты сүйлөй турган болсо, ошол акыйкатты эч ким сүйлөбөй отурган болсо, сен акыйкатты билсең, ошол акыйкатты сүйлөгүн, жашырып отурбагын, жашырбагын. Себеби сен акыйкатты сүйлөө менен эч качан өмүрүң кыскарып калбайт. Ал дегени, сен акыйкатты сүйлөдүң деп сенин мойнуңа апарып эч ким кеспейт, өмүрүң кыскарбайт. Же болбосо рызкыңдан кур калбайсың. Сен мурун рызкың кенен болсо, ошо акыйкатты сүйлөп рызкың тарып калбайт. Рызык да бул ажалда, азелтен, тагдырда жазылган. Ошо тагдырдагы нерсе болот. Ошон үчүн сен коркпой эле акыйкатты сүйлөй бер. Акыйкат менен эч кандай акыры жаман эмес, жакшылыгы чыгат. من حاضر معصية فركحها فكأنه غاب عنها. Барды бир жерге ошондой бир күнөө жасалып аткан ишке барып калсаң, ошол ишти жаман көрүп турсаң, сен ошону көрбөгөндөй, алыста жүргөндөй, билбегендей болуп тура бересиң. Эгер алыста жүрүп эле бир жерде күнөө болуп аткандыгын билсең, ошону жаман көрбөй, ыраазы болуп, болсо болуп тура деп отура берсең, кудум эле ошол күнөөнү өзүң жасап аткандай күнөөкөр болосуң. Күнөөлүү иштен алыс болуш керек, күнөөлүү ишке такыр барбаш керек, жүрөктө да жаман көрүш керек. Ыраазы болуп отурсаң, ошо күнөөсүгө шерик болуп тура бересиң. Кила ибн Аббас ва кала ибн Аббас разияллаху анхума кила я Расулаллах атухлакул карияту фиха салихун. Ибн Аббас Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурады: Я Расулаллах, мисалы жакшы адамдар, салих адамдар бир айылда күнөө болсо, ошолорду өлүп кетеби? Ошолордун кесепети тиеби? Ошолорго тийген бале буга да тиеби? Деп сураганда Пайгамбарыбыз ооба деди. Ушунда неме үчүн, я Расулаллах дегенде, себеби алар ошол адамды күнөөдөн тосуп калбады. Ошол күнөө экендигини, жаман экендигин айтпады, тыйбады. Ошондой болгондон кийин канча ал аалым болсо да, шайх болсо да, таквалуу болсо да, сопу болсо деле ошонун күнөөсүгө шерик болуп, ошол күнөөлүүлөргө түшкөн азап ошолорго чогуу бардыгына түшөт деди. قال جابر بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوحى الله تبارك وتعالى إلى ملك من الملائكة. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: Аллах Таала периштелерден бир периштеге вахий кылып айтты: Сен бардагын палан шаарды оодарып таштагын, зылзыла кылып таштагын, жексен кылып таштагын деди. Бүт эли менен деди. Ал периште айтат: Я Раббим, ал жерде паланчы шейх бар, паланчы эшен бар, паланчы оолия бар го. Мен кантип ошону кошуп алардан жок кыла беремин? Ал болсо бир көз ирмемчелик убакытта күнөө кылган эмес го. Дегенде Аллах Таала айтат экен: Алқиха алейхим. Алейхи ва алейхим. Фа инна важхаху лам ятаамар фи саатан катту. Ошол улуу адамды, оолуя адамды же аалым адам, шайх адамды ошо күнөөкөрлөр менен кошо оодарып таштай бер, зилзилага кылып таштай бер. Себеби ошо күнөө жасалып аткан убакта ал ошону күнөөлөрүнөн тыйбады, айтпады, жүрөгү да өзгөрүлбөдү, көңүлү да өзгөрүлбөдү. Ошон үчүн ал да ошолордун күнөөсүгө шерик, баарына жексен кылып оодарып таштай бер дейт. Ана демек, арабызда анча мынча күнөө жасалып тура турган болсо, биз кимибиз болбосун ошону айтып кайтарышыбыз керек. Кайтарбасак, ошонун күнөөсүгө биз шерик болот экенбиз, балесиге да шерик болот экенбиз, азабыга да шерик болот экенбиз, лаанатыга да шерик болот экенбиз. قالت عائشة رضي الله عنه: عذب أهل قرية فيها 18,000 عملهم عمل الأنبياء. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: бир шаарда 18 000 өтө бир такыбалуу адамдар жашайт эле. Алардын амалы пайгамбарлардын амалыдай эле. Өтө бир күчтүү амал кылышат эле, такыбалуу эле. Ошол 18 000 оолия, аалым, шейхтер да азапталынды дейт. Ошондо сахабалар: «Я Расулаллах, кандайча алар азапталынат?» дегенде, себеби алар ошол күнөө кылган адамдарды Аллах үчүн жаман көрүп, аларды күнөөдөн кайтарбады. Амр маруф кылбады. Күнөөдөн тыйбады, соопко үндөбөдү. Алар күнөөнү жасады. Алар жасаса деле, ушулар өздөрү жасаганда ушулар менен азапка шерик болот деди. Мына бир адамдын кесепетинен 18 000 эң бир пайгамбарлардай болгон такыбалуу адамда азабага шерик болуп, балесиге шерик болуп кеткен экен. Ошондуктан арадагы күнөө болгон күнөөлөрдү өтө биз колубуздан келишинче кайтарып турушубуз керек экен. قال بلال بن سعد: إن المعصية إذا أخفيت لم تضر إلا صاحبها فإذا أعلنت ولم أضرت بالعامة. Билал ибн Саад айтат: күнөө эгер жашырын кылынса, ал эч кимге зыяны жок, өзүгө эле зыяны бар. Мисалы, бир адам күнөө жасады, аны эч ким көргөн жок, эч ким билбейт. Ошо күнөө кылган адам гана азабын көрөт, жазасын алат. А бирок ачык күнөө кылса, урлук кылып атат, кумарбаздык кылып атат, зина кылып атат, муну баардыгыбыз эле билебиз. Аны ошо билген адамдар барып тыйыш керек экен ошону. Эгер тыя албасак, ошонун күнөөсү баардыгыбызга бирдей жетет экен да. Мына бул албетте момун момундун бир тууганы, мусулман мусулмандын бир тууганы. Мусулман адам өзү жакшы көргөн жакшы көрүш керек, жаман көргөн жаман көрүш керек дегенден максат ушул. Бир адам күнөө кылып аткан болсо, куду эле өзү кылып аткандай ошону кайтарыш керек. Бир адам сооп кыла турган болсо, кудум эле өзүм кыламын дегендей кылып ошону үндөп, ошо сооп ишти кылдырыш керек, жасатыш керек. Ошондо анан кийин биз өзүгө жакшы көргөндү башканы жакшы көрүп, өзүгө жаман көргөндү башканы жаман көргөн момун болуп эсептелинебиз. Анан көрө кирсин, ал өзүнүн көрү башка, ал өзүгө өзү жооп берет деп отуруш бул момундук сыпат эмес экен. Анда биз момун боло албайт экенбиз. Өзүбүзгө кандай жакшы көрсөк, күнөөнү жаман көрөбүзбү, ага да жаман көрсөтөйлүк. Сооп жакшы көрөбүзбү, ага да жакшы көрсөтөйлүк. Ошондо биз чыныгы момун болуп эсептелинет экенбиз. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушул мавизаны жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавизалардан кылып, Алла Таала ушу баардык мусулмандар, момундардын арасына ынтымак, биримдүүлүк, мээримдүүлүк, ырайымдуулук берип, бири-бириге ушундай ырайымдуулук менен бири-бириге жардам берип, сооп иштерге жардам берип, сооп иштер жасатып, күнөө иштен кайтарып, ага да жардам берип, күнөөдөн кайтарып, ушундай ийгиликти, ушундай биримдүүлүктү Алла Таала баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө салган болсун. Аллаху акбар.